Пендесибиз. Биз бактылуу жашоого келгенбиз. Кандай эле ушул Меккеде 10 күнүбүз өткөндөй эле, жашоо дагы ушундай өтүп кетет. Жашоо дагы ушундай өтүп кетет. Эртең өлүм келген кезде сиздин байлыгыңыз сизди сактап калбайт. Сиздин күйөөңүз сизди сактап калбайт. Сиздин бала чакаңыз сизди сактап калбайт. Сиздин бийлик, креслоңуз, мансабыңыз сизди сактап калбайт, туугандар. Ар бирибиз ва илайхи туржаун. Ар бириңер Аллага кайтып келесиңер. Алланы таштап каяка барасың? Алланы таштап каяктан бактылуулукту табасың? Алланы таштап каяктан ийгиликти табасың? Ошондуктан ябна адам, интабих мин наумик. Эй, адам баласы, уйкуңдан ойгонгун, уйкуңдан ойгонгун, гафилеттен ойгонгун, жалкоолуктан ойгонгун, Аллахтын өкүмдөрүн бузуудан ойгонгун. Болду, жашадың кечке анча, 40 жыл, 50 жыл, 60 жыл Аллахтын өкүмдөрүн буздуң го. Аллах кыл деген өкүмдөрдү кылбадың го. Аллах кылба деген нерселерден тыйылбадың го. Ошондуктан, эй, адам баласы, уйкуңдан ойгонгун, акыретке даярдыкты көргүн. Дүйнө, акча, бизнес деп жүрө бербей, түбөлүктүү.